Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз. Тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок, чиркин, аздыгына мейли эле, анын октой тездигине катат баш. Кечээ гана тигил кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш? Ал зымырайт үстү үстүнө камчылап, жетээр жери, түшөр үйү барчылап. Эгер анын жетээр жери бар болсо, неге суудай тынбай агат адамзат? Ошондуктан тынымы жок өмүрүм уч кыйры жок алыс жолго шаштырат. Бүгүн дуулап, кечээ кимди ойлонбой, кечээ жыргап, эртеңкиме кайда кой? Мен алдаган жаштыгыма ишим жок, өлүм мени эркелетип койгондой. Ушунча күн, ушунча жыл арасы жана гана, бая гана болгондой.